Мугалимдик кесип эң түшүктүү, эң кымбаттуу кесиптердин бири. Дал ушул кесипти аркалап келе жаткан Алмагүл Нарматова бүгүнкү асыл зат берүүсүнүн каарманы болмокчу. Алдыда эжекенин эмгек жолун аны менен катар үй бүлөсүн толугу менен чагылдырып берүүгө аракет кылмакчы. Андыктан бизден алыстабаңыздар, анткени сиздер күткөн жооптуу алдыдагы үмүттөрдү алып берүүгө даярбыз. Окуучулардын жан дүйнөсүнө билимдин өрөнүн сээп, аларды сапаттуу билим алуу менен дүйнө таануусуна салым кошуп келе жаткан каарманыбыз Алмагүл Нарматова түшүктүү кесиптин рахатын эч нерсеге алмаштырбайт. Ана башка адам биз айтыра баштадык. Сүйлөшөбүз, э? Биз диалогда эмнени билчелек, балдар? Эки адамдан бири-бири сүйлөшөт. Караңгыны жарык кылган шамчырак сыяктуу адамзаттын дүйнө таануусун калыптандырган жаратмандык жана атуулдук бийик рух менен эмгектенип жаткан Алмагүл эжеке өмүрүн балдарга арнаган. Жакшы адам иш үстүндө демекчи, эки тизгин бир чылбырды колго алып, Сузак районундагы номер 9-чу Мичурин атындагы жалпы билим берүүчү орто мектебинде кызмат өтөгөндөрдүн сап башында. Мен бул мугалимдик кесипти Анализем бала чагыман эле кыялданып жүрүшкөндө кийин ойлонсом кичинекей мезгилибизде эле коңшуларыбыз менен сиңдилерим менен ойногондо дайыма эле мен мугалим болуп аларды окутчу элем да. Анан ошондон уламбы кызыгуу анан 8-нчи классты бүтүп калгандан кийин Жалал абаддагы педагогикалык окуу жайына тапшырып калдым мектепти. 8-нчи классты аяктагандан кийин эле ал жака барып, анан ал жерде 80-нчи жылы тапшырып, 84-нчү жылы аяктадым. Мен жогорку билим алдым дагы, улантып жогорку билимдүү болдум. Эл аралык университет Батыров атындагы ошол жерде аяктап бүтүрдүм. Анан окууну бүткөндөн кийин эле өзүмдүн туулган жеримде Сымкат айылында иштедим. Фрунзе атындагы мектеп болчу анда. Ал жерде бир жыл иштегенден кийин ала анан турмушка чыгып ушул Октябрьскийге эле келип анан Абдукаимов атындагы мектепте иштедим. Ал мезгилде бул жалаң орус мектеп болчу, орус класс. Анан Багыштагы орус мектепке бир жыл иштеп, бир жылдан анан кийин Мичурин атындагы орто мектепке келип калдым. Алмагүл эжеке, мен ушул нерсени байкадым. Сиз сабак өтүп жатканда окуучуларга башкача ыкма менен сабак өтөт экенсиз. Эми бизде мындай да, айрыкча башталыш класстарында сөзсүз түрдө көрсөтмөлүү сабакка түш керек. Себеби алар жаш өзгөчөлүгүнө байланыштуу жаш балдар. Көбүнчө ошол көрсөтмө куралдарды оюн түрүндө ушундай кылып өтпөсөк аларга жеткиликтүү болбой калат да. Эми алар жаш балдар болгондуктан аларга башкача ыкма менен өтүш керек. Мугалим өзүн күн сайын тарбиялап туруш керек, аны менен катар күн сайын билим алып туруш керек деген кеп барго, э? Ошол сөздөрдү сиз демек жашооңузда деле пайдаланып туруп атасызбы? Албетте. Ал ансыз болбойт. Мугалим дайыма өз билимин өркөндөтүп туруш керек. Азыр ар кандай жаңы методдор менен сабак өтүлүп атат. Аларды биз окуп үйрөнүп турбасак анда биз замандан, билим берүүдөн, окуучуларга жугумдуу билим берүүдөн артта калып калабыз. Сөзсүз түрдө ал окууларга барып, биз ал ыкмалар менен дайыма таанышып турабыз. Алмагүл эжекенин бир жагынан жердеши, бир жагынан окуучусу болом. Биринчи классыбызда 1986-1987 жылдары Алмагүл эжеке окуткан бизди. Алмагүл эжекенин эмнеси менен сыймыктанам? Алмагүл эжеке өзү мугалим катары эң жакшы мугалим деп айта алам. Сабак учурунда ар бир окуучуга көңүл бургандыгы, өзүнүн мугалим катары алып жүргөндүгү бардык нерсеси бул нар жагынан ошо мугалимдик кесипке таланттуу мугалим деп эсептейм. Бизге сабак берген учурда
Almagül Ejeке ушул бардык нерсебизге көңүл бурган. Биздин окуткан Almagül Ejeке болгондуктан биз кийин чоң класска келген учурда дагы биздин почеркибизден эле Almagül Ejekенин окуучусу экенибизди таанып коюшчу да. С Almagül мы знакомы с 88 года, больше 30 лет. Это моя подруга, коллега. Я ее знаю только с очень хорошей стороны. У нас дети, ровесники, ее дети, мои дети, они дружили в дружбе, всегда были вместе. Но хочу описать ее с трех сторон, как учительницу, как маму и как бабушку. Как учительница она очень ответственная, хорошо относится к своим урокам, уроки у нее творческие. Она проводит уроки интересно, дети у нее дисциплинированные, хорошо сидят на уроке, слушают ее. Мугалим ардакту кесиптемекчи, биздин Almagül Нарматова. Эжекебиз кесибин сүйүп 40 жылдан бери эмгектенип келет. Кошо бирге иштешебиз, бул эжекебизди мен аябай жакшы жагынан билем. Эжекебиз көп деген мектепке жаңы кадам таштаган окуучуларыбызга А деген тамгасын үйрөтүп келүүдө. Жакшы сапатын айтып кетсем, бул эжекебиз аябай пунктуалдуу, ишине так. Мен билгенден эч качан ишке кечикпей, ушундай жакшы эмгектенип келет. Билим берүүдө агартуучуларга үлгү болгон, балдар дүйнөсүнө сүңгүп кирген каарманыбыз азыркы тапта небере жутун жыттап, бактылуу карылыктын доорун сүрүүдө. Буга карабай ал жогоруда аталган мектепте үзүрлүү эмгектенип келүүдө. Эжеке, айтсаңыз да, бала чагыңыз кайсыл жакта өткөн, кайсыл жактын кызы болосуз? Менин бала чагым мурда Винсовхоздун 3-чү отделениясы дейт эле, азыр Сымкат болуп калды, ошол жерде өткөн. Ошол жерде төрөлүп, ошол жерде өсүп, тарбия алып, атам эртерээк өтүп кетти, 42 жашында. Апам бизге аябай жакшы тарбия берди. Аны биз 7 бир туган элек. 7 өздү тең жогорку билимдүү кылып окутту. Эмгекке тарбиялады. Анан биз бардыгыбыз эле жаман болуп өскөн жокпуз. Бардыгыбыз азыр үйлөлүбүз, барган жерибизде балалуу, неберелүү болуп калдык. Мен үй бүлөнүн эң чоң кызымын. Биз 2 уул, 5 кыз элек. Азыр 5 кыз, 1 уулубуз бар. Негизи апама чоң ыраазы болом. Себеби бизде окугула, окуунун аркасынан көп нерсеге жетесиңер деп окутканына ыраазымын да. Ошол апам айткандай эле окуп, анан бир жерге барса, мисалы үчүн жакшы окуган балдар болсо ошол үйдүн, анан жанагы карап туруп беш алган жерлерин көрсөтпөй, жыртып алып алып келип, анан кийин ушу кыздарыма жаздырам, балдарыма жаздырам, ушулар да беш алса деп айтам, ошентип айтчу эле да, ошентип. Анан ошого биз ошол тарбияга суугарылдык, анан ошонун негизинде тырышып окудук бардыгыбыз эле. Мектепте биздин үй бүлөдө жаман окуган эч ким болгон жок. Силер бар, чырпыгым бар, канатым бар. Силер бар, канатым бар, сыймыгым бар. Өрнөктүү өмүр сүрсөңөр дейм. Силерге мына ушундай тилегим бар демекчи. Almagül Eje балдары жөнүндө сөз козгогондо, алар жөнүндө буларды айтып, бактылуу экендиги анын уртундагы жылмаюусунан байкалып турду. Биздин 4 балабыз бар. Күйөөм айрыкча жакшы тарбия бериш керек деп, мен деле катуураак кармайт болушум керек балдарды. Анан кээ бирде күйөөм катуураак урушуп калганда болуша кетем бар эне катары. Анан төртөөн тең үчөө
жогорку билимдүү болуп окушту. Эми шартка жараша азыр чет өлкөдө жүрүшөт. Эң кичинекейибиз 10-чу класста окуп атат. Бардыгын үчөөн тең үйлөп, жайлап, балалуу болуп калды. Азыр 5 неберебиз бар. Буйрусу 6-сын күтүп атабыз. Бардыгы эле айтып калышат эми балдарыбыз баягы өтө эле мектепте жаман деген сөздөрүн укпадык. Тартиптүү, таза жүргүлө деп көбүнчө ошого тарбиялайт элем. Билим берүү тармагында 40 жылдан ашуун убакыттан бери эмгектенип келе жатыпсыз. Мына ушул эмгегиңиздин үзүрүн көрдүңүзбү? Кандай сыйлыктарга татыдыңыз? Эмгегимдин үзүрүн биринчи эле эң жөнөкөйү окуучуларымды көргөндө саламдашып, саламатсызбы жеке деген эле бизге чоң зор бакыт да. Андан сырткары окуткан окуучуларымдын көбү жакшы иштерде жүрүшөт. Өзүм менен кесиптеш болуп иштегендер көп. Областтык билим берүү тармагында иштеп атышат. Америка, Турция дегендерде жерлерде, мамлекеттерде иштеп атышат. Ошолор эле биздин эмгегибиз деп ойлойм. Анан кийин келишкенде сурап, эжеке деп кабар алып, жаңы жылда, майрамдарда келип турушат. Мен үчүн ал чоң бакыт. Менин сыйлыктарым бардык эле сыйлыктарга жетиштим окшойт. Бул ардак грамоталар. Бул министерствонун грамотасы. Бул неме экен? Волейбол боюнча мектептин спартакиадасында катышкан. Билим берүүдөн сырткары дагы спорт менен дагы алектенесиз. Ооба, мектепте спорт немелер мектептер аралык командалар жарышып ошентип калат эле, ошондо волейбол ойноп, волейболдо мектептин командасын жетектейт элем. Капитан команда деп коёлу эле. Бул райондук билим берүү бөлүмүнүн тарабынан берилген райондук профсоюз. Анан көптөгөн сертификаттар, эми баягы мугалимдер дайыма өз билимин өркүндөтүп жүрөт. Сертификаттар. Бул билим берүүнүн отличниги деген. Мынандай медаль менен берилди, анан кийин мындай корочкасы менен. Чыныгы мугалим баланы сүйүшү керек дейт ал. Мындан улам азыркы жаш мугалимдерге өзүнүн көп жылдык тажрыйбасынан улам келип чыккан кеп кеңеши менен бөлүштү. Мугалимдик кесипте ар бир адам эле мугалим боло албайт. Себеби мугалим болуш үчүн өтө чыдамкайлык керек. Мектепте окутуп жатканда өтө чарчайсың. Ошондуктан мен азыркы жаштарга мугалим болууга чыдаган гана жаштар келе алат деп айтам. Анын үстүнө буга чейин биздин айлыгыбыз өтө төмөн болуп жаткандыгына байланыштуу көп окууну бүтүп келген жаштар деле кетип калышты. 1-2 жыл иштейт, анан кийин жетпейт деп эле кетип калышат. Себеби чыдамкайлык керек да. Өзүнүн кесибин сүйгөн гана адам мугалим боло алат. Биз экөөбүз таанышканыбыздын окуясында биз экөөбүз биригиштеп ошо жумушта таанышканбыз. Экөөбүздөн педагог болуп жада айтылган сөздөр. Ал биздин таанышканыбызга 40 жылга чукулдап калды. Ушул жакын кызылдары экөөбүз башкачкандыкка 40 жыл болот. Алмагүлдү мен билген мүнөзү бул өтө тырышчаак. Өтө так. Баягы өзүнүн койгон максатына жеткен, аракетин кылган аракети, зор аракети бар. Эжеке анын бар эле неме кылышат, белгилешет. Ошол окуткан окуучулары мезгил-мезгил мени үйгө келип турат, жолдо жолукканда эжеке кандай иштеп сурап калат. Мен ошону эсептейм, ошо биздин мугалимдик кесиптин акыбети кайтып аткан учуру деп. Алмагүл илгери начальный класста, башталыш класста сабак берип жүрсө, азыр башталыш класстарга кыргыз тилин сабак берет. Эми ошол окуучулары баалаганы, коллективте өзүнүн орду бары,
ушул жакшы иштеген жөнүндө өзүнүн бир кесип көйлүгү жөнүндө кабар берет деп ойлойм. Апамдын качестволору жөнүндө айтып кетсек, апам өтө мындай орусча айтканда мындай силюстрёмный адам. Бизге тарбияны мен ойлойм өтө татыктуу берген. Анан там дисек апа деген сөздүн аркасынан эле көп нерсе турат. Мен апам жаман жагын деле билбейм, мен так жакшы жагын мен сааттап эле айтсам болот. Түш. Ошо апам кичинекейибизден бизге берген тарбиясы пешенеден мен иштеп, бирөөнүкүн алба, бирөөнүкүн неме, бирөөнүкүн талашпа, өзүң мээнет менен иш кыл деп үйрөткөн. Мен болсо энем жакшы көрөт, мен болсо энем жети айында багып калган. Апа менен атам кээде келип турат бир ай, эки ай. Анан кийин энем болсо энем укам экөөбүз жакшы көрөбүз. Энем укам саз эле дейт, мен болсо кундуза дейт. Өз кесибинин мыкты адиси Алмагүл Нарматова көп кырдуу талант. Ага жараша жараткан татынакай өңдү, акыл эсти, мукам үндү да берген. Жаштыгыбызда мугалимдердин кароосуна катышып, баягы ушундай ыр боюнча кароолор болчу эле, ошондо катышып ырдап жүрчүбүз. Ошондон бир куплет. Дагы да ден соолук болуп турса, жаштарга билим бере бермекчимин. Аларга татыктуу билим берүү менен менин мекенге кошкон салымым деген Алмагүл Нарматова бүгүнкү асылзат берүүсүнүн каарманы болду. Ушуну менен биз бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки көрсөтүүгө чейин аман туруңуздар. Мен көлгө жалгыз келдим, байыр алдым. Тургуздум махабатты, пайдуу алдым. Жаштыгым жатал жолдо жаңылышы долондон канатыңды кайрып алдым. Жаштыгым татал жолдон жаңылышы долондон канатыңды кайрып алдым.